Салмастарбы, кутмандуу кечиңиздер менен Түз ободо адаттагыдай эле маданият майданы теле көрсөтүүсү. 25 жыл мамлекет башында туруп, башкаруу мөөнөтү боюнча бүткүл союздук рекорд койгон Турдакун Усубалиевке карата ар кандай кептер айтылып келет. А бирок анткенде да бул ири мамлекеттик ишмердин мамлекет үчүн, кыргыз калкы үчүн жасаган эбегейсиз эмгегин такыр таануу мүмкүн эмес. Турдакун Усубалиевдин 100 жылдык мааракесине карата бир топ мамлекеттик деңгээлде ири иш-чаралар өткөрүлүүдө. Бүгүнкү чыгарылышта дагы Усубалиевдин башкалардан башкачараак жүрүм-туруму, өзгөчө сапаттары жана адаттары тууралуу кенен кеп кылабыз. Андыктан алдыңкы 1 саат биз менен бирге болуңуздар. Саламатсыздарбы агайлар? Студиянын коноктору менен тааныштырам. Катар менен кетирейин. Ильяс Жусубалиев, легендарлуу парламенттин депутаты, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик кызматына эмгек сиңирген ишмери. Жамин Акималиев, окумуштуу академик. Калкаш Батырканов, Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген куруучусу. Ошондой эле Бактыбек Максутов, легендарлуу парламенттин депутаты, жазуучу, драматург. Саламатсыздарбы? Куш келипсиздер студияга. Негизи Турдакун Усубалиевдин жасаган иштерин, эмгектерин айтып санай берсек, ага деген 1 саат, 2 саат ал эмес 2-3 күн деле аздык кылат болуш керек. Ошон үчүн биз бүгүнкү чыгарылышта буга чейин көпчүлүк билбеген, көмүскөдө калып келген маалыматтарды, кызыктуу кылык жоруктары тууралуу кеп кылалы деп сиздерди студияга чакырдык. Ана негизи эле дүйнөнүн булуң бурчундагы ар бир мамлекетте, өлкөдө ошол өлкөнүн тагдырында чечүүчү ролду ойногон, өзгөчө бир мындай бийик милдетти, башкача айтканда миссияны аткарган адамдар бир муун болот экен да. Анан ошол адамдардын бири өзгөчөсү Турдакун Усубалиев экен. Анан ошон үчүн биз бул берүү аркылуу башкаларга, көпчүлүккө үлгү болчу сапаттары тууралуу көбүрөөк айтсак, анткенде сабак алсак болот ал кишинин жасаган иштерди аркылуу. Калкаш агай, сизден баштагым келип атат да. Анан ал кишини айтат, эч качан даярдап койгон, атайын аны күтүп аткан, тосуп алчу жерлерге барчу эмес. Кокусунан текшерүүлөргө барганды жакшы көрчү дейт. Анан ар бир курулуп аткан, жүрүп аткан иш процессин барып өзү көзөмөлдөгөндү жакшы көрчү экен. Анан ошо сиз чогуу иштеп, сиздин ошо ишмердүүлүктөгү практикаңызда кандай кызыктуу учурлар болду эле? Андай учурлар көп эле болду. Мен эми 2-3-өөнө токтолуп айтып кетейин. А киши жумушту баштагандагы бөтөнчү болчу. Эртең менен эрте келатып, шаардын бир жерине токтоп, машинесин кетирип жиберип, жанында бир эле жигит болот эле, КГБшник болсо керек. Ошо шаарды өз көз менен көрүп, басып, элдер менен саламдашып, учурашып, бар жак бер жагын өз көз менен көрүп келер эле. Саат 10-дордо келип кабинетинен неметет эле, иштейт эле. Анан бул курулуш жагын өтө жакшы карайт эле да. Турдакун Усубалиевдин мезгилинде менимче бул Кыргызстанда баары эле курулушчу болуп кетсе керек. Шаардын ичинде бир жагынан өтүп баратсаң, ушу биягы деле башынный кран, биягы деле козловой кран. Ошол мезгилде курулушчулар Минстройдо мен зам министр болуп иштедим. Строй деген курулуш министерствосу бар эле. Колхозстрой деген министерство бар эле, жалаң колхоздордун объектилерин курган. Андан тышкары момундай чоң министерстволордо Минватхоздун курулушчулары бар эле. Канал, үй, аны салган. Минавтошоздордун курулушчулары бар эле. Даже кичинекей курулушка эметпеген министерстволорундагы 5-10 ремонт курулуш жасаган кишилери бар эле. Курулуш абдан кызып, кайнап турган мезгил эле да. Анан чоң объектилерге өзү şu 5-нчи күндөрү прораб сыяктуу келип планерка өткөзчү. Аны Бишкектеги курулушчулар чындап эле Турдакун Усубалиев бул Бишкектин, то есть Фрунзенин прорабы деп атап коюшчу. Кишинин жогунда кулагын угузбай. Ошондой болчу да.
Çoğun obyektlerge planörka ötközgönde özü varıp, başlap, argimden surap nimet ettilim. Men bir primerdi mına o kardiyologik korpustu nimet ettilim. Şu her bir pятницада gelip özü planörka ötközöt. Oşo planörkaga gerekli kişilerden barını nimetken. Ya Министерство пищевой промышленности министри var ile. Oşolardan biraz kişi oşolarda gelip yardımlaşkan. Госнабтын çoğu Tacik Dadabayev degen бар эле. Аны керектүү материал бүтүн баарын таап бере турган. Эми ошол кишинин убактысында ага дээри ушу мейманканадагы жок болчу да. Турдакун Усубалиевичтин мезгилинде чоң мейманкалар да курулду. Пишпек деген, Ысык-Көл деген дагы эки объект курулуштар. Анан мына цирк курулуп атканда биздин цирк бөтөнчө циркта бир узун эмелүү жалбырактай болгон железобетондон эметкен 26 метр узундугунда калыңдыгы болгону 6,5 сантиметр. Ошону железобетонный заводдон курбайбыз деп, колубуздан келбейт деп чырылдашып, 3 ай неметкенден кийин жасай башташты. Биринчи үчөө жарабай калды, андан кийинки жаралып турат. Союз боюнча единственный ошо железобетонный цирк бизде. Ошонун немесине чокусуна чыгып кетти бир жолу. Кечке жууп барып, пальточон ушу кеч күз болуп калса керек эле. Мен колтуктап алдым, чыгылып кетпесин деп. Себеби жакшы эле тик бир 30% тиги бар. Жазылыгы болгону 60 сантиметр жанагы лепестоктун. Ошо менен түшүп келди. Бир жолу мынабу неме курулуп аткан эмеси каркасы бүтүп калган филармония. Подвалына кирип баратат. Турдакун Усубалиевич аяка кирпеңиз караңгы, аякта темир тесек бар, кокус чыгылып кетип бир жерине кирип кетсем болот деп кайры акырын алып чыкты. Мейман мындай неме мезгилдери абдан көп эле да. Анан могу азыркы отурган корпустагы ошо кишинин маалында көпкө бир топ кыйынчылык менен курулду. Себеби проектисин жакшы эметип алышпай, курулуп атканда келип туруп, бул жерден эшик чыгыш керек эле, бул жерде комнат болуш керек, бузгандары көп болду да. Переделать эткен иштери абдан көп болду. Анан кечиресиз сөзүңүзгө арал жолой. Негизи бизде улуумун узак сүйлөгөндү жакшы көрөт эмеспи, бирок бизде бүгүн 45 гана мүнөт түз эфир бар. Баарыбыз баарын айтып үлгүрүшүбүз керек. Ошон үчүн тоготер маанилүү жерлерди айткан аракет кылалы. Анан мамлекетте бир гана борбордо эмес, өлкөнүн баардык булуң бурчунда көптөгөн процесстер жүрүп атты да. Анан мен ушу 3 жылдан бери Турдакун Усубалиев жөнүндө берүүлөрдү жасап жүрүп, таң калганым, ошол болуп аткан иштин баарын эстеп, билип так. Анан Кыргызстандын гимнин жаттагандай так билчү деп айтышты да көп кишилерчи. Анан чындыгында ошондой эле. Кантип бир киши ошончо маалыматтын баарын кичинекей ми кутучасына батырып алат. Жамин агай, балким сиз. Антке себеби биринчиден Турдак Усубалиевич кыргызча айткандай бактылуу иш экен да. Бактылуу деген эмне? Бакты таала деген бул чың ден соолук. Бул иши иштегенди да билчү, эс алганды да билчү, тамак ичкенди да билчү, үй бүлө көңүлдүү жолдошторго өзүн жакшы кармап, ушу 25 жыл иштеп бир ооруган биз көргөн жокпуз. Бир жумуштан калган жок. Ден соолугу чың болду. Анан ушу 96 жашка чыгып элдин алдында Ала Тоо аянтына алынып келип, кыргызча бети ачылбай, аларча мүзөсүнө коюлгандыгынан артын бакты алай болот. Экинчи, мына элге кызмат кылган боюнча, элге эмгек сиңген боюнча, бул киши ушул Кыргызстандын жетекчилеринин биринчи орунда турат. Мына Турдакун Усубалиевич Ленин учурунда иштебей калды. Ленин менен. Сталин менен иштеди. Сталин учурунда Турдакун Усубалиевич 45-жылдан ушу 50-жылга чейин Сталин турганда партиянын борбор комитетинин аппаратында инструктор болуп иштеди, жалгыз бир кыргыз иштеди. Андан 10 жыл иштеди. Сталин учурунда Сталиндин сабагын көрүп калды, ошонун таалимин алып калды. Андан Хрущевдун учурунда 3 жыл биринчи секретарь болду. Хрущев кеткенден Брежнев учурунда иштеди 18 жыл. Андан кийин Брежневден кийин Андропов менен иштеди, андан Черненко менен иштеди, андан Горбачев менен иштеди. Анан Горбачев гана надандык кылып туруп,
абдан күчү толуп, абдан началып турганда бекеринде кызматтан алып таштады дагы. Ошентип, мына бул тарыхка келсек, мен мына 30-жылдарда алып келдим, партиянын жетекчилери, биринчи жетекчилери. Шахрай деген киши болгон экен 30-жылдарда. 4 жыл иштептир. Андан Белоцкий болуп биринчи секретарь обкомго 3 жыл иштептир. Андан кийин Амосов деген иштептир, 7 ай иштептир. Андан Вагып деген келиптир, 7 жыл иштептир. Андан Багалиев 5 жыл. Андан Исхак Разаков келет 11 жыл. Андан Турдакулов 25 жыл. Андан Масалиев 5 жыл. Масалиевтен кийин тиги Акай 14 жыл, Бакиев 5 жыл, Отунбаев 1 жыл, Атамбаев 6 жыл. Муну ойлоп көрсөңөр, элекет койгондо мына ушул чейрек кылымдын ичинде жогору жашап туруп, өлкөнү өстүргөн, гүлдөткөн. Мына элдин турмушунун деңгээли боюнча биз Советтер Союзунун 3-орунда турчубуз. Ал эми мына азыркы статданды алып көрсөк, мына улуттук киреш деп койчу, жана ички дүңжийим дегенде. Ушул азыркы бүгүнгө караганда ошо 3 эсе көп болгон экен. Кыскасы 25 жыл ичинде Кыргызстандын улуттук кирешесин Турдакулов 3 эсеге көбөйткөндө Кыргызстанды гүлдөткөн. Ошон үчүн менин оюмча Турдакуловду айтыш бул сыймык, жана абдан жоопкерчиликтүү иш дагы. Мындай кишинин аты тарыхта алтын тамга, ташка тамга баскандай асылып калды. Эң таң калыштуусу ошончо жыл убакыт аралыгында мамлекет башында туруп, эч бир мындай мамлекеттик казынага кол салбай, кызыкпай, өзүнө бир дагы мындай заңгыраган бийик тамдарды курбаптыр дагы, анан жеке менчик машинасы дагы болгон эмес. Эми бул киши бул жагынан таза болгон да. Аскет деп коет. Эми жана байгыл тимеле Дубанага окшоп кеткен бул эч кандай өзүн ойлогон киши эмес. Мына мен бул кишинин ичинен да сыртынан көрдүм. 62-жылы биринчи жолу тааныштым, 26 жашта болчу ошондо. Бул киши ошондо 42 жашта болчу. Анан 2015 жылы 53 жыл бул кишини мен билип калдым. Эми бул киши сырттан сүрдүү болчу, тартиптүү болчу, өзүнүн сонун алып жүрчү, аристократ болчу мындай. Ак сөөк болчу, бирок ошо менен абдан жөнөкөй киши болчу да. Эми мен бирден нерсени айтпайын, Акталга барып калат дагы, жанакыл Нарын дарыясынын аргөсүнө кечип көпүрө курабыз дегенде. Тоголок боло калса барып калса, агесте Корчубак Тазаров биринчи секретарь, анан кийин ал жерде башкарманын үйүнөн тамак бергенде болот деп, Дөрбөжүнгө агесте район борборунан тамак жасап кайра келебиз дейт да 40 километр. Анан түш болуп калат, бир чабанды көрүп туруп, анан кетем деп атса, ошол койчу чабан айтат, аксакал, атайын келип калса, даам окшоп кеттиңиз десе, жок эми тимеле болгон мен кете берейин десе, айтат, аксакал, бышкан тамак таштаганда болбойт, мешитке келет деп, быйыл туулган кара козуну союп туруп, мындай казанга былкылдатып кайнатып атабыз. Кой деп үйгө кирип, анда бир 2 комната. Кирип шырдага келе ошого отуруп, анан Акталапты киликтен сүрдөп отурабыз дейт, чарабын эт алып келсе айтып, эмне отурасың, устукандабайсыңар деп. Эч кимибиз колубуз бара албайбы дейт. Өзү алдыда түштү кабырганы бирди алып келсе, устуканды ала деп, устукандашып, туурап, эттен жеп, устуканын жеп, 5 бармак жеп, шорпоз ичип, рахматын айтып кетип калды. Мына бул жөнөкөйлүк эмес. Сиз ушул жерден эң маанилүү бир жерин айтпай кеттиңиз го. Жанында куштоп жүргөн башка кызматкерлер падышаны сен өз үйүңө чакырып деп чалкаларынан кетчү эмес беле? Жок, мен айтканым жөнөкөйлүгү да, ошол айтпайм, ошол жерден тиги башкарманын үйүнөн берген алып барам экен. Анан бул кишинин сүрдүүлүгү, сүрдүү күчтүү болчу да. Мына мен 64-жылы 28 жашымда Хрущев менен көрүшүп калдым. Муну көп киши билбейт. Хрущев 64-жылы Твердында келди. Анан келип жана биздин жогору жактагы көргөс менен көрөбүз деп калды, ВДНХ деген жерде. Малды көрсөтүш керек. Анан мен айтышты, кызылчаны айтып бересиң деп Конституциясы. Анан Хрущев билеген ишкен келди, Турдакулов келди, Болот Мамбетов өкмөттүн башы кулатып. Анан келип эле мен сөйлөшөм, мен мактанып эле Никита Сергеевич биз Конституция боюнча биринчи орындабыз деп айтсак эле, эмне сен мактанасың 300 центтер. Менин колхозумда Кружкада 5 центтер алат үлгүсү болду. Анан мен ачууланып кетип, каяша айттым Хрущевго. Никита Сергеевич, мен бир өлкөнүн түшүмүн айтып атам. Сиз колхоздун түшүмүн айтып атсаңыз, бир малда караса беле Турдакулов келет атат, эми сүрүнгөсөң укмуш, кардан кармады, оосуңду бас деп турган токтотуп калып, сен Хрущев менен урушпай калгам. Бирок бир жакшы жери, август айында Хрущев менен айтышып калдым, октябрь айында Хрущев кызматтан кетип калды. Ошондо сүрүн көрүп алып мен таң калгам. Бирок жөн жүргөндө мындай маданияттуу, мындай абдан жөнөкөй элге аралашып кеткен жетекчи болгон эмес мындай. Анан да бир таң калыштуусу, ал киши эч качан креслого чалкалап отурчу эмес дейт. Учуна отурчу экен. Жанында 5 жыл бою чогуу иштешип жүргөн Сүйүнбек Касманбетовдун берген интервьюсунда ушундай кызык учур болгон. Ал дайыма креслонун учуна отурган үчүн, креслонун учу 1 жылдын ичинде кыйшыйып калчу, анан кабинетинен биз креслодон башка эч нерсени алмаштырчу эмеспиз деген кызыктуу маалыматты айтып берген да. Анан бул кишинин жөнөкөйлүгү дайыма эмне маселе болбосун, кайсы багытта болбосун, дайыма ошол багыттагы, тармактагы адистердин өзлөрү менен сүйлөшүп, маектешип, маселелерди чечкенди жакшы көрчү экен. Анан Жамин агай, сиз ушу айыл чарба тармагындагы жападан жалгыз академик катары кандай маселелерди талкуулап калдыңыз?
Мен айттым, 1962 жылы ошондо таанышып, мен бул талаштык боюнча семинар кылып ошондо биринчи жолу тааныштым. Ошондон баштап ал киши менен Айчарбасын чогуу. Эми бул киши өзү негизи мугалим да, педагог, тарыхты жакшы билген, интеллигент. Ушундай киши экономиканын баарын биле албайт да. Эми бул киши ушунчалык тунук акыл болсо да, ушунчалык эми Калгул Аксакалдын урпагы болгондон өзүңөр билесиңер да. Ошентип Москва иштеп келсе дагы өзү билбеген маселени адистерден сурагандан уялчу эмес. Бул кишинин ушу Айчарбы иштеген бүтүн окумуштарга таянды, илим постторго таянды, адистерге таянды. Мына бир эле мисалды алып коеюн. Өзүм 65-жылы Хрущев кеткенде 29 келип калдым. Ошондо конденсацион станция кылып иштеп атам. Кызылчаны баарыбыз билебиз. Мен ошончо академик болбодум. Бир күн телефон чалышат. Азыр 1 сааттан турдагы связьтер келет. Эмне керек десем айтышпайт. Сүрдөп келип, болгону бир ден сактуу бир киши бар экен, бир Николай деген бар ошо баягы жанында жүргөн. Анан бир ГАИ келди да, бир запсел кодады келди. Келип туруп айтты, жолдош Акималов, мен 3 саат уруксат, 3 саат убактым бар. Сиз биринчи секретарь уялбаңыз да, мен ошо 3 саат ичинде кантчасы эмне деген өсүм ушуну мага айтып бериңизчи. Мына Сары өзөн чүйдү кыдырсам, такыр эле ушул экен, андан башка. Мага айтыңыз, уялбай туруп деп, талаа бар, 2 саат мен баштан аягына чейин бүт айтып берип, Кызылчан эмне экенин айтсам, ошону укту да, эң этегинде китебиңер барды алып кетип, ошону алды да 1 жылдан кийин конституциясы боюнча баарыбызга кайра үйрөтүп берди. Көрсө ушу мал чарбасы, ушинтип окумуштарга басып кеткен курулуш боюнча, боло башка боюнча элге таянып, адистер, илим посттор менен иштеп, ошон үчүн өлкө жылдагы Ай чарбасынын деңгээли укуш болбоду. Мынакей турдагы связьтын учурунда биз конституциясы менен Советтер Союзунда 1-чи орунду алып турдук. Жүгөр боюнча 1-чи орунду алып турдук. Бүткүл союздук семинар өтүп атты. Мал чарбасы боюнча, кой чарбасы 3-чү орунду ээлеп турукту. Кыскасы бул киши Ай чарбасын гүлдөттү. Ошон бирге маданият, адабият, өнөр алып келип туруп, өлкөнү алдыңкы өлкөлөрдүн катарына коюп туруп, мына ошонун жүзүн ушул кезде көрүп атабыз. Агай кечиресиздер, Коомдук биринчи канал, Маданият, тарых, тил каналы дал ушул Турдакун Усубалиевдин жасаган эмгектеринин негизинде, өзүнүн жазган эмгектеринин негизинде «Не могу молчать» деген аталыштагы документалдык тасма даярдаганбыз. Ал 8 ноябрь күнү Коомдук биринчи каналда кечки саат 19:55 көрсөтүлөт. Ошонун анонсун бир көрүп албайлыбы? Андан соң маегибизди улантабыз. Жакшы. Кыргыз Республикасынын калыптанышына жеке салымын кошкон, мамлекеттик кызыкчылыкты туу туткан жана адамдык касиеттери кийинки муунга үлгү болуп, өлкөнү чейрек кылым башкарган. Каково было Турдакун Усубалиевич, руководителю республики, который буквально на ладонях своих выненчил эту ГЭС и который вместе с токтагульцами переживал то, что случилось. Ош областının özüsü Turgakın Usubaliev'in Vasıfetken yolunda uğra gidetti. Uşun Lenin'in muzeyi, Lenin'in ayantı, Lenin'in eskerliği devatı oşak, jönüle paputna. Koşum çağırılıp kalgan Aksaray, bunu kim jasayalad? Bunu uşun Turgakın Usubaliyev çöngünden akılman, danışman kişiler isteyen. Мамлекеттик жана саясий ишмер Турдакун Усубалиевдин 100 жылдыгына арналган даректүү фильмдин бет ачаарын КТРК каналында 7 ноябрда саат 22:15 көрүңүздөр. Таза жетекчи, таза коомду калыптандырат. Дайыр жолу салмастарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, биз Турдакун Усубалиевдин ишмердүүлүгү боюнча маегибизди улантабыз. Ильяз агай, айтсаңыз, ал киши командировкага, айыл аймактарга чыкканда такыр астынан топураган топ эл тосуп алып, шан шөкөт менен узаткан учурлары болгон эмес дейт. Аныгында кандай болчу эле? Эми бул боюнча айтканда Турдак Усубалиевич бул жагынан бардык жетекчилерге үлгү бере турган мындай иш стили бар эле да. Баягы Невистин улуу философу Гегельдин айтканы бар, идеялар ааламды башкарат деп. Бул кишинин өзү идеясы терең, анан көп сүйлөбөгөн, бардык ишти өзү мындай маалымат берип бербесең деле мындай байкаштырып билип, эмнени айтарыңды, кандай иштер чала болуп атканын бардыгы байкаштырып турат. Мен эң жакында бул жагынан билип калганым, мен Кызылкая шаарында 9 жыл иштеген болсом, бул киши Разаковтан баштап ошо традицияны бузбай, мына кызматтан кеткенге чейин такыр СССР Жогорку Советине Сүйлүктүү шаары, Кызылкая шаарынын 5 району ошол зонадагы
чоң округда эсир жогорку советине депутат болуп жүрдү. Ошондо бир эле Кызылкая шаар эмес, теге Сүйлүктү, Лейлек, Баткен, Фрунзе району, Лейлек, Ноокат, Аравандан бери мындай баардыгында болуп жүрдү. Ага чейин Ош Тегаркомдун секретары болуп иштегенде да ошондой эле болгондо, тем более ошол жерде иштеген жетекчилер, же болбосо шахтанын директору, же болбосо курулуш мекемесинин жетекчиси сыяктуу эле ошолор менен кадыресе эле аралашып эле, ал мамлекеттин башындагы биринчи жетекчи эмес, ошо катардагы эле ошол шаардын жетекчиси же ошо шаарда иштеп жүргөн кишидей эле ошо өзү менен келген министрлер деле башкалар эле аралашып, жана Жамин Экенович айткандай, план өткөргөн жерде план өткөрүп, чечилбеген маселелер жөнүндө бир ооздон ар кимисинен информация бергенди эле билип алат эле. Ошентип отуруп анан аягында кеп кеңешти укканда дагы кандай маселелер чечилбей жаткан болсо, ар кимибиз өзүбүздүн сунушубузду берет элек. Колубуздан келбей калган маселелер Турдак Субач могуну сизге наказ кылып алсак, бул союздун деңгээлинде чечиле турган маселелер чечилбейт экен десек да, угуп туруп давайте ошого навстречу барат эле. Мен муну менен айтайын дегеним, көп эле татаал маселелерди Турдак Субачка наказ берип, мисалы үчүн 18 чакырым Кызылкыяда водовод курдук, Исфарем-Сай Кызылкыя деген. Ал маселе деген Горький областын ВКС заводунан турбаларды алып, Ташкент областынан турбаларды ошол обкомдордун бир секретарына каттарды жазып берип, мен буга окшогон тапшырмаларды Турдак Субачтын СССРдин министрлигине, шахты көмүр өнөр жай министрлигине, тамак иш өнөр министрлигине, коргоо өнөр жай министрлигине ушундай маселелердин бардыгын бирге бизге жардамдашып, ошол биринчи жетекчилерине союздун обкомдордун биринчи жетекчилерине кат жазып берип, тескерисинче бизди алга сүрөп, мындай жардам кылат эле. Чечилбей жаткан маселелер үчүн. Анан экинчиси, ошол иштерди бүткөндө же обкомдун биринчи катчысынан, же облсполкомдун төрагасынан ВЧ-дан звонить этип, далаш деп Турдак Субач мындай болуп бүттү деп ошол кишилер менен сүйлөшкөндө, анан кайра келип мен письменный отчет жазып өзүнө тапшырып жүрдүм. Абдан ушуну жактырып мактап жүрдү. Ирина Старчы айтат эле, обком биринчи секретары, сен эмне кылдың Ильяс, бу сенден башка кишини оозуна албай калды, сен эле мактап калдың. Тиги деп тамашалай берет эле. Мен муну менен айтайын деген, Турдак Субач бир эле республиканын ичинде эмес, мына союзда кайсы облуска, кайсы крайга, кайсы союздун министрлигине жибербесин, Турдак Субачтын алты менен барганда авторитети ушунчалык жогору эле. Бир ооз сөз кайтарбастан эле турбасы болсо турбаны жүктөлөт, башка снабженский маселелер болсо булар чечилет. Ошон үчүн мына жагынан алганда дагы бардыгына үлгү боло турган бир абдан мындай авторитети бар эле. Мен бир гана мына Ташкент обкомдун биринчи секретары Мусахаров деген обкомдун биринчи секретары, мен барган мезгилде ал киши 74 жаштагы аксакал киши экен. Таптакыр кулак укпайт экен, помощник киргизбейт. 3 күндө зор кептеп бирөөлөрдүн консультация менен кирдим. Турдак Субачтын катын бергенде ушунчалык катуу сүйлөйт, анын жанында мен сүйлөй албайм, помощнигим тилдеди. Эсле Турдак ака мага ушундай кат жиберсе, оглум, сизге Кудай бериптир. Менден салам айтып, бул киши ушундай катта кызматта болсо дагы, биз менен дейт Москвада жүргөндө бизди мындай кылып алып жүрөт эле. Бул киши менен иштеген кишиге ушунчалык жакшы, жеңил, Кудай берген адам эле, оглум сизге Кудай бериптир деп мага ошондой деп айтканын укканда. Анан мен муну менен айтайын деген, көп учурда баягы чоң кызматтар санаганда эле өзүнөн өзү бүтүп калчудай эле, 25 жыл иштеп тиги деп атабыз, бирок жок, мына Жамин Экенович абдан туура айтып атат. Мына Хрущевдун мезгилинде абдан татаал маселелер болгон. Хрущев баягы Сталин өлгөндөн кийин күнчү иштеп критикалап коюп бийликке келгенде, тиги мамлекеттик бийликтин абирин кетирди да. Совнархоздорду түздү, өкмөттүн абири кетти. Сельский промышленный обком деп, сельский райкомду жабай берип, производственное управление кошуп, партком кылып таштады, мында абири кетти. Совнархоздорду өкмөт функциясын берип койду да, Сиредан совнархоз мындай бычыт чыкканда, республиканын биринчи жетекчисине дагы оңой болгон жок. Хрущевго теңелип, аны мындай кыла албайм дей албайм. Ошону менен айтайын дегеним, мына 62-жылы союз боюнча ушунчалык кургакчылык болуп, ошарчылык боло турган мезгил болгон. Мына ошондо мен Турдак Субачтын өзү менен сүйлөшүп отурганда айтып берди, Ильяс дейт. Сталин атамекендик согуштун убагында мамлекеттин келечеги үчүн 2049 тонна алтынды Дзержинскийдин алдына бекиткизип сактап койгон, мамлекеттин келечегинде бир пайдасы тиер деп. Аны Хрущев авантюрист болду, Сталин серкипти бузганда мындай кылып бекитип койгондо Сталин кириктеп жүрөт, бирок ошол алтындын пайдасы тийип, 62-жылы Хрущев
Политбюроның заседаниясын өткізіп, бірінші секретар республикаларды да чақырғанда Турдақ Свачта мен болғымын дейді. Ошол алтындың 160 тоннасын разбаранырит етіп, ана Канададан, Америкадан будай сатып алып, начарчылықтан сақтап болған. Оның уланысы мына мен Майлысай шаарында институт барғанда иштеп қалып, менің комшум бар эле Сатарекедеги жакшы киши эле. Аялы Кызылчада иштеп жүрүп, Сокулукта депутат болгон Сакшиже деген жакшы адамдар. Вай Хрущевдин жерге киришти Ильяс Отаган. Мен 2 мишек арпаны өзүмдүн козуларыма да Маданияттан Өзбекстандан акчама сатып алып келип козумду багам деп, милиция менин арпамды кармап туруп 2 жыл түрмөгө кесип кеткен дейт. Мына Хрущевдин кесепети. Мына ушундай мезгилге дагы аны айтып аткан Турдак Свачтын мезгилине туура келди. Ушул кыйынчылыктарды көтөрүп, республиканы кыйынчылыктан алып кетип, кийин Брежнев ордунда келди. Эми ошондо дагы бир сложный маселелер пайда болгон. Брежнев эле бардык маселени чечип коюп, Турдак Свачтка жеңил болгон жок да. Мына Афиим айдаш кандай тозоп болгон, мына Ысык көлдө бардык жерде. Почти Афиимге биздин республика боюнча 50 000 киши иштеген экен. Бул деген адамдардын ден соолугу да зыян, наркотический вещество тигил. Ушуну да Турдак Нусубалич жолун таап, чечип, эсер министрлер советинин токтомун менен ошону токтотуп анан башка эл чара кызматтарына анан жаратылышы. Мен муну менен айтайын дегеним, ар кандай элдин турмушуна пайдасы тие турган маселени дагы, зыяны тие турган маселени дагы ызычуу кылбастан өз орду менен жогорку деңгээлде дагы, өзү республикалык деңгээлде дагы чечкени бул кишинин көрөгөчтүгү, келечекти көрө билгени. Анан ошол ар бир аткарылып аткан иштер, ишке кирген ишканалардын баары элге, жаратылышка, экологияга зыяны тийгизбесин деген мындай талаптарды коюп аракет кылчу экен. Анан көлдүн айланасындагы жана фастохранилищелер боюнча дагы маанилүү маселелерди чечкен дейт. Ушул боюнча айтып бере аласызбы, Бактыбек агай? Экологияга көз карашы кандай болгон? Мамилеси, аракеттерди кандай болгон? Эми айтып атсагам, бул кишинин бардыгы эле ошо эл чарбасындагы бардык иштерге аябай көңүл бурган. Ошон үчүн экологияга да чоң көңүл бурганда, биздин ошо Кыргызстан жеринде кен байлыктарга аябай бай экен да. Ошо уранга деле, алтынга деле, башкасына деле. Анан менин баамда ошо жана алтынга, жанагы кум төрдөгү жана башка уран тыгуулардын көпчүлүгүнө Турдак Нусубаличтин каршылыгы менен бир топ гендер иштетилген эмес, ошо убактылуу токтотулган, ошо кум төрдү иштетилген эмес. Анан ошо сыңары жанагы уранды иштете тургандагы ошо кен байлыктарындагы агышы убактылуу токтоттуруп койгон да. Ошо элге зыяндуу болгон. Ошону токтоттуруу үчүн дагы Москвадагы жетекчилер менен тил табышы керек да. Анан жана Ильяс агай жогоруда анын аброю, авторитети тууралуу жакшы нерселерди айтып кетпедиби? Дал ошондой мамилеси аркылуу убагында Чыңгыз Айтматовго дагы социалисттик эмгектин баатыры деген наамды алып берүүгө чоң таасирин тийгизген дейт. Ушул тууралуу кененирээк айтып бербейсизби? Бул киши жалпы жонунан ушу маданиятка аябай маани бергенде, жанагы курулган эмелерди айтпай эле коелу, бул маданий курулуштарды айтпай эле коелу. 1978 жылы ошо Чыңгыз Айтматов 50 жашка толот экен да. Ошондо Кыргызстан Компартиясынын борбордук комитети ал кишиге социалистик эмгектин баатыры деген наамды алып берүү жөнүндө борборго сунушталат экен да. Анан бир жолку ошо сессияга же болбосо пленумга барарда ошо Айтматов жөнүндө баягы тиешелүү документтерди камдап барып, анан эң негизги бардык нерсе ошо борбордук комитетинде, анан ошондо идеология боюнча секретарда чечет экен да. Ошол кезде идеология боюнча Зименон деген болгон экен. Ошо Зименонго кирип, анан кийин ошо Айтматовдун баягы дүйнөлүк кадыр баркын, дүйнөлүк атак даңкка жетип аткандыгын, анан ошого социалистик эмгектин баатыры деген наамды сунуш кылып аткандыгын айтат экен. Айтканда тиги киши Зимен чочуп кетти. Андай болгон мүмкүн эмес. Анткени себеби Советтер Союзунда 50 жашка чейин социалистик эмгектин баатыры деген наамды алган бир да жашчы болгон эмес. Мен буга каршымын деп айтат дейт. Ошол эле мезгилде ошо борбордук комитеттин экинчи адам Суслов да сизди колдобойт. Ал киши да колдобойт дейт экен. Анан анда отурган болсом ал тиги эмгек менен сыйлык берилет да, ал тиги жаш өзгөчөлүгүнө карабайт да. Эми сиз туура түшүнүп коюңуз, биз башка дагы борбордук комитеттин секретарларына
кирип сүйлөшөлү, сиз каршы болбосоңуз жо мен каршымын деп эле таптакырлы так кесир айтат экен да. Анан ошондо Леонид Ильич Брежневке кирип анан түшүндүргөндө ал айтат экен, эгерде Кыргызстан Компартиясынын Борбордук комитет бюросу ошондо деп чечсе, анда тиешелүү документтерди толуктап жибергиле деп айтат экен. Анан ошентип толуктап жибергенден кийин 2 жумадан кийин СССР Жогорку Советтин президентинин жарлыгы чыкты дейт. Ошо айтмакка социалистик эмгектин баатыры берилгендө. Эми жеке ал киши эмес, ошо бардыгы эле ошо маданият кызматкерлеринин көпчүлүгү мамлекеттик сыйлыктарга ээ болушкан. Андан сырткары 16 адам СССРдин эл артисі, СССРдин сүрөтчүсү деген наамдар алганда, мисалы үчүн Тургунбай Садыков, Кадым Молдобасановдор булар дагы ошо мамлекеттик сыйлыкты ошо Турдакын Усубалиевдин убагында алган. Маданият боюнча сүйлөп калдык. Турдакын Усубалиевдин Манас эпосунун мамилеси кандай болгон? Ушул боюнча өз интервьюсун угуп калдым эле. Филармониянын астына Манастын эстелиги тургузулганда да көпчүлүк мындай башкачараак кабыл алган учурлар болгон депчи. Манастыга жалпы эле маданиятка, ошо маданияттын ичине Манаска да бул киши өзгөчө көңүл бөлгөн. Мен кийин бул кишини иликтеп көрсөм, оюма кетип калды да. Бул киши ушу Сагынбайды дагы уккан болсо керек деп калдым да. Анткени Сагынбай менен Турдакын Усубалиевдин атасы Усубада ошо бир өрөөндө жашашат да. Анан ошо мүмкүн кичинекей кезинде ушу атасын ээрчип барып, мүмкүн ошо Сагынбайдын айтуусун укканго деген оюм кетет да. Анан негизи эми ал мүмкүн кандай болгон күндө дагы бул киши ошо Манасты өнүктүрүү, өстүрүүгө өзгөчө көңүл бөлгөн. 1978-82 жылдарда Сагынбайдын 50 миңден ашык экземпляр дагы Манасы чыккан. Андан кийин Саякбайдын дагы ошончо көлөмдөгү Манас эпосу чыкканда, андан сырткары ошо Манасты дүйнөгө таанытыш үчүн, бүткүл Советтер Союзуна таанытыш үчүн бул киши Манастын орусчага которткондо, кийин ошо орусча варианттарда чыккан Манастын өзү. Но силу не имеют. Работники прокуратуры и КГБшники допрашивали даже официантов, продавцов магазинов, что брала семья Усубалиева, расплачивались ли за полученные продукты питания, не бесплатно ли получали они путевки в санатории. Допрашивали даже милиционеров, которые охраняли дачу, где я проживал. Не могу молчать тасмасынын толук чыгарылышын 7 ноябрь күнү Маданият тарых телеканалынан кечки саат 21:15, Коомдук 1-каналдан 8 ноябрь күнү кечки саат 19:55 көрүңүздөр. Биз маегибизди улантабыз. Негизи жетекчи кандай гана мыкты, кандай гана даанышман көрөгөч болбосун, ошол идеяларды ишке ашыруу үчүн мыкты команда, жоопкерчиликтүү кадрлар керек да. Анан Жамин агай, айтсаңыз, Турдакын Усубалиев кадрларды кантип тандачу эле? Турдакын Усубалиев кадрларды тандоо боюнча чебер болчу. Мына кадрларды тандоо, аларды тарбиялоо, аларга камкордук көрүү, аларды жайгаштыруу, аларды окутуу, чокутуу, ушундай бир целый системаны Кыргызстанга киргизди да. Мына ошонун негизинде өзүнүн жетекчилиги менен ошол өзү тандаган кадрлар Кыргызстанды алдыга алып кетти да. Мына мен бир-эки мисал келтирейин. Кандай кадрлар иштешти. Турдак Усубалиев 1961 биринчи секретарь болду. Өкмөттүн башчысын шайлаш керек болчу. Өкмөттүн башчысына абдан күчтүү Исхак Разакович менен айтышып жүргөн сүрдүү Болот Мамбетовдон коркпой туруп ошол өкмөттүн башчысына сунуш кылды. Болот Мамбетов Турдак Усубалиевден 12 жаш улуу болчу. Абдан абройлуу. Ошого карабастан экономиканы жакшы билет, эмгеги бар деп Болот Мамбетовду өкмөттүн башчысына койду дагы. Ошо иш менен жетил иштеди. Мамбетов кеткенден кийин Сүйүнбай Акбазович алып келди. Мага 10 жыл иштеп берди, өкмөттүн башчысы эмне деген гана жумушту алып эткөргөн жок. Андан кийин ал киши кеткен соң Султан Ибраевди алып келбеди өкмөт башчысы. Тилекке каршы 2 жылдан кийин ал киши өтүп кетти. Бирок мына кадрлар тандаган. Ошол учурда Төрөбай Кулачевди келгенден кеткенге чейин өзүнүн жанында алып жүрдү. 17 жыл. Андан башка мисалы обкомдун биринчи секретары күчтүү болбосо иш болбойт да. Укмуштай күчтүү секретарь болду. Мисалы түштүк боюнча Балтагул деген секретарь болчу. Бул корифей болчу да. Бул укмуштай киши болчу да. Мисалы Ысык көлдөн Аламанов деген киши болгон биринчи секретарь. Мисалы Нарындан чыккан секретарлар. Мына бул Чүй облусун башкарган Фрунзе обком башкарган Дыйканбаев, Казы Дыйканбаев деген киши болгон. А министрлер, мисалы министр Өмүралиев,
24 жыл айтар министр иштеген. Тоқтоналиев қаржы министрі 23 жыл иштеген. Қондысчалова, Гөлбаев, райком министрліктер қандай іштер болған. Шөл Чүйделі, Қасымбек деген бар әлі, мен Жүзмаш есте, Ысқөлді Абдрахманов деген бар әлі, Түшке келсем мына кейттеге көп кішілер бар, Ергашев деген кіші бар әлі, башқа толған тоқай. Қысқасы, бұл кіші ал секретар емес, әрбір басқарманың өзі қабыл алып тұрып, заводтың жетекшілерін қабыл алып, бюродан бекітші. Қысқасы, бұл үшін таянған ел болшы, қазылар болшы. Осы қазылардың саясатын ішке алып барып, осы үшін саясатын алып барып, алдыға жылдыған үшін саясат болды. Бұл жағын алғанда, бұл үшін іші азырқы шудадағы абдан өрдік барымызға. Таныш біліш, достамыр, айылдаш, жердеш, анан қошына қолында көтермелігін ешқандай. Мінекей жақындар айтып отыршты, мінекей осы өзі Қошқор район төресі бір дағы жақындарын жейінден сайық ешкімсіз жол отқан емес. Ал жағынан жөне жеткен барық түндік түштік жана бөлі холестерол дегенді білген емес. Бұл үшін интернационалист болған, елдің ортасын достық сақтаған. Қысқасы идеальный кіші болған. Мұндай таза кіші, мұндай өрнек кіші аш шығар. Барлық тарапынан келішкен. Сымбаттылығын айтпайсыз ба? Қандай киіншілік, қандай үшілік, сен айтқан зыңқиып. Ошол үчүн жөнөкөй. Бирок бул чыныгы саясатчы болчу. Мен айтып коеюн. Мына биринчи секретарь көбөлүкчү болуп жүрөт, башка саясатчы эмес. Бул азык эмес. Жалган саясатчы, чыныгы саясатчы болду да, саясатчы эмес, элге эмгек кылган киши деген сөз. Ошондуктан элге эмгегин мына ушуга чейин 100 жылгы белгилеп атканыбыз, бул биздин келечек керек. Турдак Субач ал бейишке кетти, ага кереги жок. Мына келечекке жаштарга азык муунга керек. Ушул үчүн иштеп кеткен ишин өрнөк алып биз өлкөнү алдыга өстө жылдырышыбыз керек. Ошонун баарына карабастан эл арасында мындай ар кандай кептер айтылып берет эмеспи? Ошонун арасында Турдакун Усубалиев менен Исхак Разаковдун ортосунда дагы мамиле тууралуу тетири маанидеги сөздөр көп айтылат. Мына ушул боюнча мен Жамина Көнчүнүн сөзүнөн улап кетейин. Эде эл арасында бар экен адамдар, аттарын айтып кажаты жок. Разаковду кызматтан кетиргенге Турдак Усубалиевич өзү себепчи болуп, уюштуруп, анан өзү ордуна бир секретарь болуп алган дейт. Мен аны айтып да жүрөм, китебиме да жазып жүрөм. Бул ары каттап суу кечпеген сөз, бул элгузарлардын сөзү. Ушундай сөздөр жаштарды туура багытка тарбиялап турсун, жердешчил кылып, тууганчыл кылып, жаатчыл кылып берет. Разаковду иштен бошоткон түздөн түз Хрущевдун идеясы, бул Сталиндин кадры деп Разаков атайын аны кызматтан бошоткон деп аны эмне себептерин мен айтып отурбайм. Бул маселе боюнча мен Исхак Разаковдун үйүндө дагы бир 10 сааттай бирге үйүндө болуп, сүйлөшүп, мына Турдак Усубалиевич боюнча бир дагы ал кишинин оозуна да месе уккан жок. Мактагандан башка, пенсияга чыгарып бергенге жардамдашкандан бери 70-жыл алып келип дем алдырып, түштүккө чейин алып барып, лейлекке чейин алып барып, кайра келип жөнөткөндөн бери элдин баары билет. Ошон үчүн мына бул жетекчилер кандай мындай туура жолдо иштеп аткан болсо, азыр ошолорду да бири-бирине кагыштырып, элге мындай тескери сөздөрдү жаштарга жеткизбестен, муну жаштарга, келечек муундарга тарбия болуш үчүн биз аксагалдар, биз жаштарды аркыбыздан ээрчий турган кылышыбыз керек. Мындай стиль Турдак Усубалиевичте болгон эмес. Менин таң кылганым биздин ошо жасалган берүүлөр интернетке жүктөлгөндө, интернет айдыңына мен ушул киши тууралуу берүү жасап жүргөн үчүн изилдеп иликтеп көп маалыматты билип алып атам да өзүм үчүнчү. Көпчүлүк жаш муундар ал тууралуу такыр кабары жок экенин билип аябай таң калдым да. Анткени ал деген бир топ жерлерди аташып, сатып жиберген деп жазган комментарийлерди окуп таң калдым. Шок болдум мындайча айтканда. Анан ушул жерде бизде азыр эфирден жыйынтыктоого 3-4 гана мүнөт калды. Ошон үчүн кыскача батыраак Соңкөл чаткал тууралуу маалымат бере албайлыбы, Калкыш агай? Эми эл оозунда элек жок дегендей ар кандайлар сүйлөнүп айтыла берет экен, бирок андай эч качан болгон эмес. Соңкөлдү кайсы жылы кургак жыл болуп, биздин кошуна Өзбекстан суусун кой берип, бөйт бергиле ылдый жактан суатка суу жетпей атат деп ошондой маселе болгон. Бирок ал берилген эмес. Анын ордуна Токтогул КЭСи курулуп атканда bir top su накопиться etip kalgan eken. Ошону бошотуп бергиле деп, взрывать этип менен бошотуп бербеди. Көп жерине сактап калышты. Аны жер сатты, анын деген ал бекер сөз. Бекер сөз. Кечиресиз Бактыбек агай, чаткал тууралуу балким сиз маалымат берип кетесиз. Чаткал тууралуу. 12 Өзбекстандын
жетекчилери тарабынан ошо чаткалга бир чоң бир гидроэлектростанция куруу жөнүндө көп аракет кылып, ал боюнча союздук 3-4 министерство иштеп, анан кийин ошо негизи бышып калган го сыяга. Бирок Турдак Нусубалиевич ошондой сөздү уккандан ата өзүнүн адистерин алып, министрликтерден көп кишилерди алып, анан кийин чаткалга барып көрүп, анан кийин чаткалга шарт түзүп, бир нече колхоз, совхоздорду уюштуруп, анан ошону менен тим болбой, борбордук комитетке чейин барып, Кашинге чейин кирип, анан кийин өзү далилдеп бергенде, биз чаткалга гидроэлектростанцияны кургандан көрө башка гидроэлектростанцияны курсак, ошол пайдалуу болот, натыйжалуу болот, ошо каражат азыраак кирет. Ошондо бу биздин жалпы Өзбекстанга да бизге да пайдалуураак болот деп, ошол тиги борбордук комитетте Эстер министрлер советинин алдында ошо ынандуу кылып, ошолорго түшүндүрүп, анан кийин сактап калган да муну. Анан аягында Касыгинден жетекчилик кылып ошол маселе боюнча. Анан ошондо чечкенде аягында жыйынтып. Болбосо чаткал Өзбекстанга өтүп кетмек, Болбосо Өзбекстанга өтүп. Эми бул чаткал эми сон жер экен да, керемет жер экен, астында алтын, үстүдө алтын жер экен. Мына ошону сактап калганда бир нече миңдеген киши көбөйүп, бир нече колхоз, совхоз болуп ошол жерде. Анын өзүнчө район болуп бүгүн Биз бир ай мурун барып съемка кылып келдик. Ал жердеги эң кубандырганы жергиликтүү жашоочулардын баардыгы Турдак Нусубалиев чаткалды сактап калган деп билип айтышат экен. Аябай кубандык. Анан негизи биз көбүнчө жакшы адамдар да, идеалдуу адам дедик Турдак Нусубалиевди. Көзү өткөндөн кийин, ай ушундай киши эле деп мактап айтып атпайбызбы? Бирок өз убагында ал кишиге мындай жетиштүү деңгээлде кадыр бар көрсөтүлдүбү? Кантип жетиштүү деңгээлде кадыр бар көрсөтүлдү деп айта алабыз. Мына Жабынакенич абдан туура айтты. Горбачев бийликке келгенден кийин баягы анын кайра куруу саясаты кайра куруу эмес, баягы Ленин эң жаман көргөн великорусский шовинизмдин жолуна түштү дагы. Бүт Орто Азиянын кадрларын, Кавказдын кадрларын, ошонун ичинде Турдак Нусубалиевич, Кунаев окшогон мындай көрүнүктүү адамдарды көңүл бурмак турсун бул жерге уюштуруп, жергиликтүү партиялык органдарды туруп отуруп партиядан өчүргөнгө чейин жетти. Эфирде жыйынтыкташ керек болду. Кечириңиз, сөзүңүздү бөлөм, аягына чыкпай калдык. Турдак Нусубалиевдин эл үчүн жасаган эбегейсиз эмгегин эчен саат, эчен күн айтсак дагы такыр убакыт жетпейт. Ошондуктан эртеңки эфирде дал ушул багытта маекти улантабыз. Эмки эфирде көрүшкөнчө эсен туруңуздар.